Кандайсың, кошуна? Эмне кылып атасың анан? Жүрөм, байке, кыбырап. А, жакшы, жакшы. Кыбыраганың жакшы экен. Өзү айтат го, кыбыраган белдашат деп. Же кыбыраган кырдашат дечү беле? Байке, менин эшегимди эмне кылдыңыз? Эшегиңби? Эми сага калп, мага чын. Эшегиңди мен 50 000 акча кылдым да, эй, 50 000. Ой, ал картаң, өлгөнү калган эшек эле го. Картаң эшек дейсиң да. Ошо картаң эшек деп сен мага 1000 сомго сатпадыңбы, туурабы? 1000 сомго саттым да. Жок, анан сиз кантип 50 000 кылдыңыз? Ай, ошол сенден сатып алгандан кийин деген мен ал эшекти деген рекламага бердим. Ох, муш күлүк эшек дедим, күчтүү, качыр дедим. Элдин баарына мактап, жактап туруп, анан лотерея ойнотулат ушул эшекке деп туруп, 50 кишиге лотерея сатып туруп, 50 киши болгондон кийин анан ойнотуп ийбедим. Байке, тиги уткан киши чырдаган жокпу? Тиги эшектин кейпин көрүп. Уткан кишиби? Чырдабай коймок беле. Чырдады эшекти көргөндөн кийин. Байке, мунун картаң эшек турбайбы? Эмнеге мынтип алдайсыз? Эмне кереги бар? 1000 сомго билет сатып. Мен 1000 сом алып кел эшекти деп, кайра эшекти алып алдым. Зато 49 миңи чөнтөктө калды да. Жок, анан эшек кайда? Эшекпи? Эшек үйдө турат байланып. Жем берип атаң көрү. Тың тың кылайын деп байлап атам аны. Кудай буюрса, жакында башка райондорго барып ойнотуп келем го.